Ошондо экөөбүз үй бүлө болобузбу, э? Сени төртүнчү күнү алып кетем. Бул проектти ишке ашыруу үчүн ар бириңиздер менен сүйлөшүүгө даярмын. Мага кел, иштешип көрөлү. Апа, мени жумушка чакырып атышат. Бул ким? Бул менин жаңы жардамчым. Атым Азиз, саламатсызбы? Азиз мырза, биздин үй бүлөгө кош келиптирсиң. Экөөңөр менен тең жашай бербейм да. Мен сага төрөп бере албайм. Муну такчы. Болот, кеттик эми. Мен сени жакшы көрөм. Азиз Маратовичти бүгүндөн тарта менин орун басарым деп таанысаңыздар болот. Сен Азиздин келинчегисиңби? Бул ким? Арам. Мунун баары арам. Ооба, ооба, кылайын, башка эч нерсе жардам бербейт. Жогол! Жок, жок, жок. Азиз, Азиз, Азиз!